Кайрымдуу коомдук кайрымдуулук фондуна өлкөбүздүн 7 дубанынан ар кандай багытта муктаж болгон мекендештерибиз кайрылып келет. Бирок бизге кайрылган жарандардын көпчүлүгү ден соолук багытын түзөт. Фонддун журналисти бул жолу Ош облусунун Алай районунда жайгашкан Согондуу айылында 18 жылдан бери боор оорусу менен күрөшүп келген Айжан Бекмурзаеванын ден соолугунан кабар алып келди. Себеби Айжан айым 18 жылдан бери ооруп келген бул боор оорусун толугу менен жеңүү үчүн акыркы кадам боорун алмаштыруу керек болууда. Ошол себептен операцияга керектелген акча каражатты ыйык орозонун күнүндө кайрымдуу элден жардам сурашууда. Биринчи 2003 жылы 3 балам төрөгөндө 20 күндүгүндө ооругам, алым куруу, алсырап, апетим байланып. Ошондо биринчи жолу билгем ушу гепатит менен ооруп калганымы. Одан 2008 повторный кайталап ооругам, ошондо БД экенин ошондо билдим. Ошо эмеден 2003төн бери ушун Эчейнада ар 6 ай сайын бул убактарда дарылар аябай кымбат болчу. Индиан дарысын алып ичип жүрдүм, аптекалардан 7.000-15 миңден алып ичип жүрдүм. Кийин ушу 2009 Азамат Байматовдун фондусуна кирип, ошодон кыйла арзан жеңилдеткен баада алып ичип жүрөм азыр ушу тапка чейин. Леченияларыбыз, анализдерибиз биздики ушунчалык кымбат, дары колдорубуз дагы кымбат. Бир леченияга жатыш үчүн эле 40-50 миң акча жөнүнө кетет бизге. Ушу 19 жылдан бери ушу боор оорусу менен алышып, күрөшүп келатам. Эч айласы табылбады. Бул боор оорусуна акыры жүрүп серез печеньге өттү. Серез печеньге өткөнүнө 3 жыл болуп калды быйыл. Эми ушул тапта ичинде сары суу бар деп атат. Ашказандагы кан тамырлары аябай көпкөн. Эгер ошо кан тамырлары жарылса, кан кусасың, ошо менен күнүң бүттү деп атышат. Анан ушу Индияга пересадкага деп атышат врачтар. Пересадкага көп суммадагы акча керек болуп атат. Бизде ондой көп суммадагы каражатыбыз жоктугунан ушу 40-50 миң кайрымдуу элдерден жардам сурап кайрылып атам ушу күн азыркы ушу тапта. 40-50 миң ушу колунда бар адамдар ушу жардам берсеңиздер деген үмүттөмүн. Айжан айым акыркы күнү минтип төшөктөн күн кечирип келет. Себеби күн санап оорусу күч алууда. Ал эми жолдошу Ырысбек мырза колунан келгенин кылып, аялынын сакайып кетишин тилеп келет. 18 жылдан бери бул оору менен күрөшүп келип, сатылчу нерсесин баарын сатышкан. Эми минтип акыры боорду алмаштыруу керек болгондо, аргасыздан кайрымдуу элге кайрылышууда. Бул неме кайрымдуу бул меселе кайрылганын себеби мен келинчегим Бекмурзаев Айжан 2003 жылдан бери боор оорусу менен жабыркап келет. Аялымдын немеси пересадка болуш керек экен боорунан. Ошол себептен кайрымдуу эл журттан жардам сурап кайрылып жатам. Өзүмдө анча сумма акча жок эле. Пересадкага $30 миң деп жатат. Менде анча сумма жок. Өзүм дагы кыйналып жашайм. 85ке чыккан апам бар. 2 жылдан бери постоянный режимде, белинен сынып, белинен чыгып. Еще дагы 2 баласы менен оорукчан, нервден ооруган карындашым бар. Буларды карайм. Бул 2 жыл ошол пересадка деп атат, ошого акча каражат жетишпей атат. Колу ачык, кайрымдуу калай калкыман жардам сурайм. Бул сиздер көрүп турган үй-бүлөдө бир эле кайгылуу көрүнүш эмес. Ырысбек мырзанын энеси 2 жылдан бери төшөктө жатып келсе, нерв оорусу менен жабыркап келген майып бир тууган карындашы 2 уулу менен колунда. Ал эми Согондуу айылынын тургундары дагы карап турбастан бул аянычтуу тагдырда болгон үй-бүлөгө колдорунан келишинче жардамын берип келишүүдө. Я Рахман, я Рахим. Өзүң мээримдүүсүң, бооркерсиң, беришенсиң, жомартсың, кечиримдүүсүң Аллахым. Мына Рамазан айында бооркерлик, кайрымдуулук, сабырдуулук айында турабыз Аллахым. Биздин ушул келинибиз көп жылдан бери ооруп атат.
азыр операцияга муктаж. Биздин Кыргызстанда баарыңыздарга маалым, мындай оор операцияга жардам бере алышпайт. Ошондуктан чет мамлекетке барууга муктаж болуп жатат. Ушуга мына райондо айда береке сабырдуулук айында момун мусулмандар ушул пендеңе жардам берүүгө, кайрымдуулукка кол сунууга сиздерден жардам чакырып, жардам тилеп биз муктаж болуп жатабыз. Ушул муктаждыгыбызды чечүүгө ар бир мусулман жардам берсеңиздер, кыргызстандыктар болобу, же мигранттар болобу, же жалпы эле боору ачыган адамдар. Бул эле келиним эле эмес, бул үйдө жеңем аусынымда төшөктө жатат. Ал дагы кароого муктаж. Мына келиним өзү ооруганына көп жыл болду. Эми операцияга муктаж болуп калды. Ушул келинге жардам берип, кайрымдуулук кылсаңыздар, бир туугандар, момун мусулмандар, баарыбыз бир тууганбыз го. Бардыгыбыз барар жерибиз бир, бардыгыбыз бир чуңкурга барабыз. Ошондуктан мына жарыкчылык дүйнөдө колубуздан келип турганда, мүмкүнчүлүгүңүздөрдү аябасаңыздар, колунда бар бенделер, кайда чачарын билбей жүргөн бенделер, ушундай момун мусулмандарга жардамга муктаж болуп жаткандарга кайрылсаңыздар жакшы болор эле. Биз сиздерге муктажбыз. Жардам бериңиздер, суранабыз. Бул үй өтө оор акыбалда. Айтып атам го, карыган кайненеси 90го чыккан. Ал да төшөктө жатат 2 жылдан бери. Инвалид кайынсиңдиси жатат. Боор ачып жардам берүүчү бенделер болсо, ушулар сабырдуулук айымында кол сунсаңыздар, Аллахым сиздерге акыретте эселеп кайтарат. Ошол ойлонгон мусулмандар келинге жардам берүүгө кол сунуңуздар. Жалбарып сурайбыз. Аллахым, өзүң мээрбансың, берешенсиң, жоомарсың, кечиримдүүсүң Аллахым. Кечиргенди сүйөсүң, кечирген кулдарың катарыңда ушул бендеңди да кечирип, берген мээнетиң шифасы менен берем дейсиң го. Берген мээнетиңе шифа берип, барган жерине шифа таап, жеңилден оңолуп бала чакасына кайтууга өзүң жардам бер Аллахым. Өзүңө муктажбыз. Ушул муктаж бенделериңе жардам сурайбыз. Согондо айылынын тургуну биздин тала түздө кол жүргөн бардар адамдар кол сунгула айналайындар, суранабыз, кол сунгула. Мындай өкүнүчтүү тагдырды көрүп кантип колдоо көрсөтпөй коебуз. Себеби биз кайрымдуулукту бийик баалаган кыргыз ата бабалардын урпагыбыз. Айжан айым уул кыздарынын, бир туугандардын кашында аман болсун десеңиз, келиңиздер. Кайдыгер Карабай орозонун ыйык күнүндө колубуздан келген колдообузду берели.